Кайсыл унаа жеңет: Hyundai Avante Sport же Toyota Windom? Ушул эки унааларды азыр 400 метр аралыкта жарыштырып көрөбүз. Сиз менен кайрадан Машина KG. Баарыңызга ассалам алейкум. Toyota Windomдун толук атмосфердүү кыймылдаткычтын көлөмү 3 литр, V-образдуу, алты цилиндр, 215 аттын күчү менен жана 299 ньютон метр толгоо моменти менен. Алдыңкы дөңгөлөктөрү аракетте жана беш баскычтуу өзү которгон жүрүү котормосу менен. Салмагы 1520 килограмм. Базар баасы Машина KG колдонмосунда 5500 доллардан башталат. Аванте Спорттун турбо кыймылдаткычтын көлөмү 1,6 литр, катары менен жайгашкан төрт цилиндр, заводдон 204 аттын күчү менен жана 265 ньютон метр толгоо моменти менен келет. Бирок бул унаада прошивкасы орнотулган, алдыңкы дөңгөлөктөрү аракетте жана жети баскычтуу робот жүрүү котормосу менен. Салмагы 1260 килограмм. Базар баасы дээрлик 10 000 доллар. Автоунаа издеп жатасызбы? Машина KG сизге аймагыңыздагы мыкты сунуштарды табууга жардам берет. Ыкчам, ыңгайлуу жана үнөмдүү. Дароо көчүрүп алып, өзүңүздүн идеалдуу унааңызды таап алыңыз. Достор, мен болсо Виндомду айдайм. Биз менен жарыша турган Hyundai Avante жөнөкөй Avante эмес, бул Avante Sport. Негизи жөнөкөй Avante 1,6 кыймылдаткыч менен жана 120 аттын күчү менен келет. Hyundai компаниясы бул Avantеге турбинасын орнотуп коюшту. Турбинаны орноткондо жалпы дээрлик 80 аттын күчү кошулду. Менин оюмча, Hyundai жеңет, анткени Hyundaiдын жалпы салмагы жеңилирээк. Андан тышкары, ээси бул унаага прошивканы жасап койду. Прошивканы жасаганда дээрлик 50 аттын күчү кошулду. Бирок Виндомдун толгоо моменти көбүрөөк, ошондуктан ошол толгоо моменти Виндомго жардам бериши мүмкүн. Сиз кайсынысы жеңет деп ойлойсуз? Ошону бир комментарийге жазып коюңузчу, достор. Ал эми унаалардын үнүн бир укпайлыбы чогуу. Эми азыр жарышып көрөбүз. Тулпарына учкачты дагы, жанымдан чыкпады. Мынакей, достор, мен айткандай эле, Аванте ашып кетти. Биринчиден алтынчыга которулду маанайым. Ачты жигит ылдамдыкта озуп өтүп далайым. 350 кмч жанында сулуу барайым. Чагылгандар жакка жагымдуу бир жазайын. Бийик толуу кыргыз жердин жолдорунда жарышып жүрөт канча тулпар менен жаш жигиттер барысы. Мейли, мейли, убак өтүп, жалын күндөр карысын. Эстеп коюп алтын ошол жүрөк дарысы. Баягы орус тилинде айткандай эле, без шансов утуп кетти бизди. Достор, эгерде сизге ушундай видео жакса, анда ушул видеого лайк басып, биздин каналыбызга катталып коюңуз. Бар болуңуз, сиз менен Машина KG.